Саламатсыңар балдар, кутмандуу күнүңөр менен. 11 класстын окуучулары үчүн кыргыз тилин окуп үйрөнүүнү улантабыз. Балдар, кулак курчун кандырган чечен кептер, сөз берметтери, санат сөз, түркүн түбөн кеп маанилери, сынчылык сөздөр, насааттар, өзү нуска, айта салса кыска макалдар, тил таануу, нуска кеп, санжыргалуу кеп казынасы, илхам кептер, жазуу эрежелери. Бул кайсыл сабакта окутулат балдар? Албетте, кыргыз тили сабагында. Демек, биз бүгүн силер менен азыркы кыргыз тили, кыргыз элинин мамлекеттик жана улуттук тили деген темада сабагыбызды баштайбыз. Балдар, бүгүн сабакта адабий тил дегенди кандай түшүнөсүңөр? Адабий тилден тышкары турган сөздөр эмне үчүн мамлекеттик тилдин катарына кирбейт? Силер билесиңер, мамлекет болуш үчүн ал белгилерге ээ болуш керек. Мамлекеттик белгилерге тилден башка дагы эмнелер кирет деген суроого биз бүгүнкү сабакта жооп беребиз балдар. Бүгүн мага сабак өтүүдө силер жардам берип турасыңар. Менин бир сүйүктүү окуучумдан адабий тил, мамлекеттик тил, улуттук тил деп бөлүп жатабыз. Алардын кандай айырмасы бар деген суроо келип түштү. Демек, балдар, кыргыз тили, кыргыз элинин улуттук тили, улуттук маданиятынын формасы, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили болуп саналат. Кыргыз тили, силер билгендей эле, улутка тиешелүү, демек кыргыз элине тиешелүү. Кыргызстанда жашаган бардык улуттар үчүн орток тил. Ошондой эле мамлекеттик тил дагы болуп эсептелет. Иш кагаздары кыргыз тилинде жүргүзүлөт. Массалык маалымат каражаттары дагы балдар кыргыз тилинде жүргүзүлүшү зарыл. Ошондой эле окуу иштери, башкача айтканда мектеп, орто окуу жайлары жана жогорку окуу жайларында дагы окуу процесси кыргыз тилинде жүргүзүлөт балдар. Азыркы кыргыз тили балдар, бул улуттук тилден жана мамлекеттик тилден турат. Улуттук тил дегенди кандай түшүнөбүз балдар? Улуттук тил тарыхый социалдык категория катары белгилүү бир улуттагы калктын өз ара карым катышы, байланыш, пикир алышуусун тейлеген тил. Ал негизинен эки формада жашайт. Оозеки жана жазуу формасында. Улуттук тил улут калыптанганда кошо жаралат. Ошол эле учурда улуттук тил улуттун калыптанышы үчүн өбөлгө жана шарт катары да кызмат өтөйт. Эми силер кийинки слайдтан көрүп турасыңар. Улуттук тил бул пикир алышуу үчүн керектелет. Ал жаңы эле айтып өткөндөй оозеки жана жазуу түрүндө ишке ашат. Улут менен кошо жаралат. Улуттун калыптануусунда чоң роль ойнойт. Ал башка улуттар менен алардын ортосундагы кызматташууда өз кызматын көрсөтөт. Ошондой эле процессти жыйынтыктайт экен балдар. Ал эми мамлекеттик тил. Мамлекеттик тил мамлекетте иш кагаздарын жана сот иштерин алып барууда, жалпы билим берүүчү орто мектептерде, атайын орто жана жогорку окуу жайларында окутууну жүргүзүүдө бир өлкөдө милдеттүү түрдө колдонулуучу тил. Кыргыз ССРнин Жогорку Совети тарабынан 1989 жылы 23 сентябрда Кыргыз ССРнин мамлекеттик тили жөнүндө мыйзам кабыл алынып, андан соң кыргыз тилине мамлекеттик тил деген макам берилген. Бул мыйзам 2004 жылы Жогорку Кеңештин мыйзам чыгаруу жыйыны тарабынан жаңыланып, анда кыргыз тили мамлекеттик тил, ал эми орус тили расмий тил деп жарыяланган. Слайдты карасаңар балдар, мамлекетте иш кагаздарын жана сот иштерин алып барууда мамлекеттик тил колдонулат. Окутууну жүргүзүүдө бир өлкөдө милдеттүү колдонулуучу тил.
кыргыз тилине мамлекеттик тил макамы берилгендигин баса белгилегенбиз. Бул мамлекеттеги улуттардын ортосундагы байланыштын жана пикир алышуунун куралы болуп эсептелет. Ал эми адабий тилге токтолобуз. Силер 11-класска чейин адабий тил жөнүндө түшүнүктөрдү алгансыңар. Демек, адабий тил кыргыз тилинин өркүндөтүлгөн эң жогорку формасы. Адабий тил ишмердүүлүгүнүн түрдүү тармактарын тейлейт. Ал улуттун кызыкчылыгын көздөйт. Адабий тилде функционалдык стилдери өнүккөн. Адабий тилдин нормаларына салынган тил жана коомдогу кызматы өскөн тил болуп эсептелет балдар. Эми балдар, кыргыз тили дегенде силер эмнени түшүнөсүңөр? Адабий тилдин биринчи жана негизги шарты катары анын жазуу жүзүндө берилишин эсептөө керек. Өзүнүн жазуу системасы гана болгон элдерде адабий тил өнүгөт экендигин силер билесиңер. Кыргыз эли өзүнүн кыйла кылымдык өнүгүү тарыхында ар кайсы жазуу системаларын пайдаланып келгендигин биз буга чейин айтканбыз. Ал эми улуттук жазмасына Октябрь революциясынан кийин гана жетишти. Демек, кыргыз жазма адабий тили советтик түзүлүштүн жемиши болуп эсептелет. Балдар, силер экрандан кыргыз эли колдонгон жазууларды көрүп турасыңар. Демек, биринчи кезекте Орхон Энисей, башкача айтканда рун жазуулары. Андан кийин араб жазуусу. Андан кийинки колдонгон жазуу бул латын жазуусу. Ал эми азыркы учурда колдонуп аткан жазуу бул орус жазуусу же болбосо кириллица жазуусу. Демек, биздин кыргыз эли мына ушул жазууларды колдонгондугун биз билебиз. 19-кылымда Молдо Кылыч, Молдо Нияз, Тоголок Молдо жана башка биздин жазгыч акындар араб арийи менен кыргыз тилинде өз чыгармаларын жарата алышты. Араб арийинде Осмоналы Сыдык уулу өз эмгектерин жазды. 1917 жылы төңкөрүштүн соңку жылдарындагы гезит журналдар алгачкы алиппелер буга мисал болуп алары анык балдар. Ал эми кыргыздын алгачкы окумуштуулары Касым Тыныстан уулу, Ишеналы Арабаев, Белек Солтоноев жана башка илим адамдары өз илимий эмгектерин араб арийи, андан соң латын, кийинчерээк кириллицага негизделген жазуу менен даярдашкан. Ата-бабабыз бизге көөнөрбөс сөз казынасын мурастап берип кетиптир. Аларды окуп үйрөнүү аң сезимибизди, тилибизди байытуу биздин милдет. Өнөр алды кызыл тил деп калкыбыз сөз өнөрүн абдан барктаган. Ошон үчүн Манас сыяктуу улуу эпосты жаратып кетишкен. Дидактикалык чыгармалар, чечен сөздөр, жомоктор, эпостор, лирикалык чыгармалар, ырлар кылымдардан кылымга көөнөрбөй жашап келген эл чыгармачылыгы. Ошол элдин акыл эсинен, эмгегинен, турмуштук тажрыйбаларынан улам жаралган. Элдик обон күү, кол өнөрчүлүк сыяктуу өнөрлөр менен бирдикте эзелтен бери жашап келе жаткан тил өнөрү да тынымсыз өсүп өнүгүп отуруп, ошол элдин руханий дүйнөсүнүн, көркөм дөөлөтүнүн деңгээлин аныктай алган балдар. Алар көз тайгылткан мурастарды жарата алган. Балдар, силер экрандан көрүп турган бул биздин сыймыгыбыз. Эл дөөлөтү эне тил демекчи. Эне тилдин баркын, бактысын ачкан инсандарды көрүп турасыңар. Алар Кусейин Карасаев, Касым Тыныстанов, Ишеналы Арабаев, Түгөлбай Сыдыкбеков, кыргыздын сөзүн чогултуп, сөздүккө айланткан белгилүү тилчи окумуштуу Юдахин, 1,5 миллион манасты айтып, элди таң калтырган Саякбай Каралаев, кыргыз адабиятын дүйнөлүк адабиятка тааныштырган кыргыздын сыймыгы Чыңгыз Айтматовду көрүп турасыңар. Демек, эне тилибиз бул биздин дөөлөтүбүз. Эл дөөлөтү эне тил деп бекеринен айтылбаса керек балдар. Азыркы кыргыз адабий тили кыргыз тилинин өркүндөтүлгөн эң жогорку формасы. Ал адамдардын ишмердүүлүгүнүн түрдүү тармактарын тейлеген. Функционалдык стилдери өнүккөн, коомдогу кызматы өскөн, жалпы улуттун кызыкчылыгын көздөгөн адабий тилдин нормаларына салынган тил.
Азыркы күндө тил илиминде анын ар кайсы тармактары изилденип такталып жатат. Кыргыз тили төмөнкү негизги бөлүмдөрдөн турат. Балдар, кыргыз тили кызыктуу тилдердин катарын толуктайт. Келгиле, анын кызыктуу экендигине дагы бир жолу ишеним көрсөтөлү. Анда эмесе азыр силерге кыргыз тили дүйнөсүндө деген кызыктуу суроолор менен силерди сабакка активдүү катышууга чакырып кетем. Балдар, силерге суроо. Силер кыргыз алфавитин жакшы эле билесиңер, Анда суроо төмөндөгүдөй. Кыргыз тилинде кайсы тамганын баш тамгасы жок? Кыргыз тилинде силер билгендей эле ың тамгасынын баш тамгасы жок, балдар. Андан кийинки суроо, балдар. Кыргыз тилине өздөштүрүлүп, башкача айтканда, башка тилден кабыл алынган тыбыштар бар. Алар кайсы тыбыштар? Алар В, Ф, Х, Ц тыбыштары. Үчүнчү суроо, балдар. Интернационалдык сөздөрдө кезиккен кыргыз тилинде фонемалык касиетке ээ эмес тыбыш бар. Кандай ойлойсуңар? Ал кайсы тыбыш? Анда жообун бере берели. Ша тыбышы ж кошулган ч, ш кошулган ш, башкача айтканда жчы, шш түрүндө айтылып келе берет экен. Ал эми ша тыбышы, балдар, фонемалык касиетке ээ эмес. Балдар, силер кыргыз тилин мыкты билем деп ойлойт болушуңар керек. Демек, ар бир сөздүн маанисин чечмелей аласыңар. Келгиле, анда сөз маанисине токтололу. Силерге суроо. Силер экрандан жамбы деген сөздү көрүп турасыңар, балдар? Демек, жамбы деген сөздүн мааниси кандай чечмеленет? Ал башка тилдерде дагы ушундай мааниде колдонулабы? Кандай ойлойсуңар? Кана ойлонуп көргүлөчү. Жамбы деген сөз Кытай тилинде да кездешет экен, балдар. Юань бао, юань уюткан күмүш, ал эми бао асыл баалуу. Силер көрүп турган жамбы кыргыз элинде уютулган күмүштөн жасалган. Демек, бул сөз башка тилдерде дагы кездешет экен, балдар. Эми, балдар, кийинки тапшырмага көңүл буралы. Биз азыркы учурда Абылгазы же болбосо Абылгазиевдер деген фамилияны кездештиребиз. Бирок Абылгазы деген сөз, Кермето, Зээр деген сөздөр эмнени түшүндүрөт? Кээде биз түшүнбөй калган учурлар болот. Кана, балдар, кандай ойлойсуңар? Ушул сөздөрдүн маанилери кандай? Жоопту бере берели. Абылгазы деген сөз, балдар, соко шаймандарынын бир түрү экен. Башкача айтканда, жерди айдаган соконун башкача бир түрү. Ал эми керме деген сөз, балдар, чоң, улуу, бийик. Демек, кермето деген сөз бийик тоо дегенди билдирет. Ал эми зээр деген сөз алтын, алтын буюм, дилде дегенди билдирет экен, балдар. Балдар, кийинки тапшырма. Биз 3-чү чейректе өткөнбүз. Фразеологизмдер же болбосо туруктуу сөз айкаштары. Силер алардын маанисин жакшы билесиңер. Келгиле, анда алардын айрымдарын чечмелейли. Ит көйнөктү мурда жыртуу, көз жаздымында калуу, көзүн ала качуу. Булардын маанисин силер кандай түшүнөсүңөр? Анда жообун салыштыралы. Ит көйнөктү мурда жыртуу, демек мурда төрөлүү, улуураак болуу. Көз жаздымында калуу, байкалбай же билинбей же көңүлгө
алынбай калуу дегенди билдирет. Ал эми көзүн ала качуу биз кандайдыр бир туура эмес иш жасаганда ал адамдан көзүбүздү ала качабыз. Башкача айтканда жалтануу, көрүнбөгөнгө аракет кылуу. Эгерде силердин жооптору туура болсо, азаматсыңар. Кийинки тапшырма балдар. Кайсы сөздөр көптүк мааниде колдонулат? Демек, кыргыз тилинде көптүк мүчөсү уланбаган айрым сөздөр эле өз алдынча көптүк маанини бере алат. Алар кайсы сөздөр балдар? Демек, кыргыз тилинде көптүк мааниде колдонулган эл, журт, калк, мал деген сөздөр бар. Балдар, силерге экрандан сүйлөм көрүнүп турат. Кыш ичинде айылга бара албадык. Кызыл өң менен белгиленип турган сөз ичинде. Кандай ойлойсуңар, бул кайсы сөз түркүмү? Ошондой эле анын ылдый жагында асты, алды, жаны, маңдай, тегерек, үстү деген сөздөр турат. Мына ошол сөздөрдү силер кайсы сөз түркүмүнө киргизет элеңер? Демек, балдар, кыш ичинде, асты, алды, жаны, маңдай, тегерек, үстү деген сөздөр балдар. Бул зат атоочко тиешелүү, жардамчы атоочторго кирүүчү сөздөр экен. Силер ЖРТдан тапшырууда, тапшырмаларды аткарууда жардамчы атоочтор жөнүндө маалыматты издеп, өз алдынча окуп алсаңар болот. Балдар, кийинки суроого жакшылап көңүл бурабыз. ЖРТда мейкиндик жөндөмөлөрү жөнүндө сөз болот. Силер мектеп программасында жөндөмөлөр жөнүндө маалымат алгансыңар. Эми алардын ичинен кайсынысы мейкиндик жөндөмөлөрү? Убакыт берилди. Барыш, жатыш, чыгыш жөндөмөлөрү балдар мейкиндик жөндөмөлөрү деп аталат экен. Мына ушул нерсени эсиңерден чыгарбагыла. Балдар, биз кыргыз тилин билебиз. Кыргыз тилинде эркин сүйлөйбүз дейбиз. Келгиле анда кыргыз тилин мыкты билгендигибизди дагы бир жолу далилдейли. Силерге суроо. Жалкы, эгиз, жуп, жарты, кош деген сөздөрдү биз өз кебибизде колдонобуз. Эми суроо. Бул сөздөр кайсы сөз түркүмүнө тиешелүү? Балдар, жалкы деген биздин кебибизде жалгыз, эгиз деген демек эки дегенди билдирет. Жуп дагы, ал эми жарты болсо бир нерсенин жарымы. Кош деген дагы балдар силер билгендей эки. Кош, жуп деген сөздөрдү билдиргендиктен силер балким ойлойсуңар, бул сөздөр сан атоочторго тиешелүү деп. Жок балдар, көрсө жалкы, эгиз, жуп, жарты, кош деген сөздөр кандай деген суроого жооп берүү менен сын атооч сөз түркүмүнө тиешелүү экен. Эми балдар, дагы бир суроо. Кыргыз тилинде өтмө жана өтпөс этиштер деген бар. Силер муну 6 класста өткөнсүңөр балдар. Кана эсиңерге салгылачы. Өтмө жана өтпөс этиштер деген эмне? Эми балдар текшерели. Өтмө жана өтпөс этиштер бул лексикалык категория экен балдар. Табыш жөндөмөсүн талап кылса, ал өтмө этиш болот экен. Мисалы, кетепти оку, чалгыны чап. Ал эми табыш жөндөмөсүнөн башка мүчөлөрдү талап кылган этиштер, алар өтпөс этиштер болуп саналат. Балдар, келгиле. Жашообузда адам аттары адамдын жашоосуна, анын өмүрүнө, тагдырына кандайдыр бир деңгээлде өзүнүн таасирин тийгизет дейбиз. Биздин адам аттарыбыздын арасында табышмактуу биз билбеген учурлар да кездешет экен. Мисалы, силер экрандан кайсы гүлдү көрүп турасыңар? Албетте бул астра гүлү.
Демек, бул кайсы гүл? Анын мааниси кандай? Балдар, бул гүлдүн аты астра. Ал грек тилинен алынган экен. Кыргыз тилине которулганда жылдыз дегенди билдирет экен. Мисалы, астра гүлүндөгү же болбосо астра деген сөздөгү негиз астрономия, астронавт деген сөздөр менен уңгулаш болот экен. Көрсө астрономия менен астронавттагы сөздүн уңгусу мына ушул астра гүлүнүн негизинен алынган экен. Кызыктуу экен балдар. Балдар, келгиле эми орфографияга токтололу. Силерге суроо. Шаар, анын жашоочулары кимдер? Анын жашоочулары шаардыктар же шаарлыктар. Кандай ойлойсуңар? Кантип жазабыз? Шаардыктарбы же шаарлыктарбы? Көрсө балдар, шаардыктар деп да жазсак болот экен, шаарлыктар деп да жазсак болот экен. Кыргыз орфографиясында эки жазылышка тең уруксат берилген. Эми балдар, силер экрандан учкул сөздөрдү көрүп турасыңар. Бул учкул сөз кыргыз тилинин улуттук тилине байланыштуу сөз. Мен силерге алардын бир канча вариантын эмес, ошол жерге келе турган сөздүн баш тамгаларын берип койгом. Силер ушул учкул сөздү толуктайсыңар. Бул кадимки эле сүйлөм толуктоо. Силерге убакыт берилди. Анда жоопту бере берели. Улуттун тили дайыма элдин улуттук руху менен тыгыз байланышта. Чындап эле, улуттук тил менен улуттун жан дүйнөсү дайыма чогуу бирдей өнүгөт экен балдар. Балдар, бизге СМС келди. Ал СМСте бир окуучу кыргыз тилине байланыштуу сонун ырды жибериптир. Келгиле анда мына ушул менен сабакка кайтарым байланыш жүргүзүп алалы. Кадырыңды ар убакта даңктайлы. Демек, даңкташыбыз керек. Биз бүгүн кыргыз тили, анын мамлекеттик тил экендигин, улуттук тил экендигин жана анын бөлүмдөрү жөнүндө маалымат алдык. Ар бир сөзүн көз каректей сактайлы. Демек, адамдын жашоосундагы эң кымбат нерсе бул көздүн кареги. Көрбөй калуу абдан коркунучтуу нерсе. Демек, кыргыз тилинин мыкты үлгүлөрүн, макал лакабын, сөз маанисин, санжыргалуу сөз берметтерин, эрежелерди, жазуу эрежелерин мыкты билишибиз керек. Бактыбыздын туу чокусу кыргыз тил демекчи. Демек, мамлекет болуу үчүн, улут болуу үчүн биздин биринчи кезекте кыргыз тилибиз, улуттук тилибиздин болушу шарт. Андан кийин территориябыз, анан мамлекеттик символикаларга ээ болушубуз керек. Демек, кыргыз улутунун жараны болгун келсе, биздин кыргыз тилибиз болгон сыймыгыбызды бактыбыздын туу чокусу катары сезишиңер керек балдар. Ал эми сыймыгыңды түбөлүккө барктайлы. Демек, сен кыргыз тилин мыкты билип, кыргыз тилинде эркин сүйлөп, мыкты катасыз жаза алып, анын өзүңдүн улуттук тил экениңди сезе алсаң, сенин бүгүнкү сабакта максатыңа жеткениң болот балдар. Эне тилдин ээси тил деп кыргыздын белгилүү жазуучусу Чыңгыз Айтматов айткандай эле, кыргыздын тили, кыргыз тили бул Манастын тили, Чыңгыздын тили. Сен дагы ушул улуу көрөңгөлүү тилдин ээсисиң, жаш окуучу. Мына ошентип биздин бүгүнкү сабагыбыз соңуна келип жетти. Эмки сабактан көрүшкөнчө саламатта тургула.